Бир адам саталат дагы бизди эмнеге бул жерде бузуп салыш керек? А бузалы иштеп атышабы? Бузалы эмне кылат? Аны сатып алган адам өзү билет. Биз билбейбиз да анын эмнени жазып сатып алган адам өзү билет. А эмнеге сатып койду? А биз сатууга уже койдум. Бизди алдап мүлкүндөн канчадан бери алдап калат? Биз жумушу жок калабыз да. Биз талашкан жокпуз. Биз түшүнүп атабыз мамлекеттикин. Бирок биз ушу суранышыбыз, биздин эмебиз эң эле биринчи. Просто биз иштешибиз керек. Пусть нас в покое оставят и не выставляют на электронные торги. Понимаете? Потому что мы все живем в страхе, все нервничаем. Как завтра будет? Если придут, скажут, освободите бутик. Мы там на электронные торги выставили, мы перепродадим. Мы где останемся? Куда пойдут женщины дальше работать? Процедурасы мындай болот. Эгер 507 аткарыла турган болсо, аукционго чыгарылат, ар бир бутикти чыгарабыз. Кайра башынан сатылабыз. Сатылбайт, сатылбайт. Сатылат деген сөз жок, аны туура эмес түшүндүрүп атышат. Силерге туура эмес маалыматты берип атышат. Сатылат деген сөз болбойт арендага. Мамлекеттик. Жок, жок, жок. Карг эмес. Арендага бергенде, арендага бергенде ким көп берсе ошол арендага. 507'nin emes, uksa var sözü. Sözü tuttuk burada. Siler bizden... Daha neprayla...